аймактарынын иштерин Россияда жана башка көз карандысыз мамлекеттерде чол пайда болгон проблемаларды чогулап чечейин. Өлкөбүздүн бардык региондорунда баттар жүрүшү иштелет. Рахмат. Территория өзгөчө корголуучу жазылышат. Это государственные природные парки, 10 сад и зоопарк в Караколе. Ненарушенная экосистема способна возобновить. Мы люди не боятся. Биз бул акциядан же болбосо иш-аракеттен эмнени күтүп турабыз? Биз мектеп окуучулары менен өткөрүп аткандыгыбыз, мектеп окуучулары кантип өзгөчө корголуучу жаратылыш аймактарынын өнүгүшүнө салым кошо алат? Ошолордон эле ошо кичинекей балдардын, мектеп окуучулардын өзгөчө корголуучу жаратылыш аймак кандай түрлөрү бар? Кандай режимдери бар, кандай зоналарга бөлүнгөн, кандай түрлөрү бар, жапайы жаныбарларга кандай айырлык мамиле жасаш керек, ушул эркелерди туура түшүнүп, өздөрүнүн эле классташтарына, бөбөктөрүнө туура айтып берүү, ушул эле нерселерди андан ары өнүктүрүү менен өзгөчө корголуучу жаратылыш аймактарына өздөрүнүн салымын кошо алат.